Баткенде облустук оорукананын дарыгерлери жумуштан кетүү тууралуу арыз жазган. Дарыгерлердин айтымында мындай кадамга барууга бир топ маселе себеп болду. Алар өз арызында айлык маянанын аздыгы, иштөөгө шарттын жоктугу, оорукананын имаратынын эскилиги, милдеттүү медициналык камсыздандыруу мекемесинин жана башка органдардын негизсиз текшерүүлөрүнүн көптүгү сыяктуу 10 ашык себепти көрсөтүшкөн. Ооруканада иштеген 52 медицина кызматкеринин 48 жумуштан кетүү боюнча арыз жазганына бүгүн бир апта болгону айтылды. Арыз жазуунун себеби эң биринчи bizim aylık mayanamızın öte azlığı. Anan aylık mayanamızın biz yaş arkadaşları yerine cumhurda oluşmamız bu kadar verilmişti. Balaçak'a var, kvartirada yaşayız, üyü yok dediğin değil. Bu meseleyi bir 20 yıldan beri çeşitlilik ekledim bulacaklar. Biz yaş köyündeki hiçbir köyün olunca Balinsa'da usloyası biz başka yaşları korup geliyoruz için veyahut usloyanın yokluğunu ayavayla sezdik de. İyi, yukarı çıktığında başta köyün burun bu yakanını da sezdik. Veyahut da Usluoya'da kesek, Usluoya'da bizim kanalizasyalar, su tüktörünü başta işte özlediğini açsak olur. Gelde Balinsa'dan cırt da açık verir, şunday, kara bastıktan aynen. Anı veyahut da kompüterde, elektron medisina degende yazılan köyü önüne aytasın verilik. İyi, kompüterlerin, printerlerin yetişmesliği. Кеде иштебей калат, ошондон билбейм. Айла жоктор эле иштейбиз да, мындай айтканда жетишпейт. Анан мындай үй жай берилбейт, жаш келгендерге мындай көңүл бурулбайт да, жаш врачтар алып калганга айлык майнабыз 5000. Акылсыз 5000, анан 6-7 жүрүштөп туруп түнү бакта иштеп, ошоткенибиз менен 7-8000 арам дегенде айлык алабыз. Ал деген биздин квартирабызда 4-5000 да. Өтөлө аз бул жетпейт деген. Анан чоңдор башка мындай милицияда или мугалим болгондорго көңүл буруп, аларга үй берип, аларга эме кылса, көңүл бурулса, неге врачтарга ушунча убакыттан бери көңүл бурулбайт деген маселе да. Бияка текшерүүлөрдүн көптүгү. Бияка ансыз деле текшерип, мунусуз деле текшерип мындай условия кылсын ордуга текшерүүлөрдүн көптүгүн айтсак жүрөк дөөйөтөт да. Наоборот келип жардам берейик деген адам жок болду. Наоборот текшерип алат. 5000, 6000 айлык бергени менен иши жок эч кимге. Жетекчилик азырынча арыздарга кол кой элек. Мекеменин администрациясы арыз түшкөнүн тастыктап, учурда нааразы кызматкерлер менен сүйлөшүү жүрүп жатканын, маселе тез арада чечилип, аларды жумушту алып калуу аракети көрүлүп жатканын билдирди. Маалыматтар биздин органда чечиле турган маселе, чечип беребиз аны. Эмне кылып айтты? Канунстан иштери жүргөнбүз, айтылып жогорушталды. Айлык майнасы аз, ипотечный кредит албай, жан келген врачтардын айлыгы аз болуп, ошондо дөөмөктөр түшүндүрүп, булар чечиле турган маселе болуп келечекте. Азыркы убакта тез аранын ичинде чечиле турган маселе деп түшүндүрүп, иштерди айтып, жасап жөнөттүк.